Мен, Мамыткана Үмүткүл Тагайбековна, 1984-жылы Бирдик айылында жарык дүйнөгө келгем. 1991-жылы мектеп босогосун аттап, эже агайларымдан татыктуу билим алып, 2001-жылы мектепти бүтүрдүм. 2010-жылы Ош мамлекеттик университетине тапшырып, кыргыз тили жана адабияты адистигине ээ болдум. 90 жылдык тарыхы бар Тогуз Торо өрөөнүнүн Арал айылындагы №3 Бейши Өрстөнбеков атындагы жалпы билим берүү мектеби мекемесинин кыргыз тили жана адабияты мугалими Мамытканова Үмүткүл Тагайбековна. Үй бүлөм бар, турмуш жолун улагам. Сүйүктүү жар, эне болдум тагдыр буйруп Кудайдан. Бир уулум, эки кызым жолдошум, колдоп коштоп, жакшы сөзүн, ой тилегин арнаган. Менин педагогикалык ишмердүүлүгүм: баланын жүрөгүнө жол табуу, келечекке жол ачуу. Сабактарымда заманбап технологияларды колдонуу менен бирге окуучулардын сын көз карашын өстүрүүгө жана алардын жаратылыш менен болгон гармониясын сактоого өзгөчө көңүл бурам. Мен мугалим, тарбиячы, насаатчы, кээде болом ар бир сөзгө жамапчы. Кесибимди сүйөм, баалайм, кадырлайм, жайы келсе угун созуп ыр ырдайм. Жашап келем агымында замандын, алга жылат күндөн күнгө кадамым. Сынчыл ойлор, смарт, STEM, стандарт, турмуш менен байланышкан сабагым. Кыргыз тили жана адабияты сабагын окутууда предметтик стандарттын талаптарын аткаруу максатында окуучуларга кызыктуу, көрсөтмөлүү сабак өтүп, көйгөйлүү тапшырмаларды берүү менен балдардын ой жүгүртүүсүн, сүйлөө кебин, изденүүсүн өстүрүп келемин. Балдардын билимдүү болушу үчүн мугалим ар дайым өнүгүүнүн, жаңылануунун үстүндө изденген, аракетчил, чыгармачыл болушу керек. Азыркы учурда сегизинчи классты жетектеп келем. Класс жетекчи болуу бул жөн гана сабак берүү эмес, ар бир окуучунун дүйнөсүнө жол табуу, алардын инсан катары калыптанышына багыт берүү. Ар бир бала кайталангыс дүйнө. Менин милдетим алардын талантын көрө билүү жана ишенимин арттыруу. Окуучуларымдын кээде тартынчактыгы, кээде ашып ташкан энергиясы менин кесибимди дагы да терең сүйүүгө, мугалимдик миссиямды терең сезүүгө түрткү берет. Мугалим бул өмүр бою окуучу, андыктан өз билимимди өркүндөтүү үчүн ар дайым изденүүдөмүн. Республикалык жана эл аралык деңгээлдеги «Калем лидер академиясы», «Лидер мугалим» долбоору, «Мыкты класс жетекчи 2025» конкурсуна жана 12 жылдык билим берүүдөгү кыргыз тилин компетенттүүлүккө негиздеп окутуу боюнча тренингтерге тынымсыз катышып, заманбап педагогиканын жаңы багыттарын өздөштүрүп келем. Ар бир алган сертификаттарым менин кесиптик жолумдун кичинекей, бирок маанилүү тепкичтерим. Мини классым менен биргеликте мектептин коомдук ишине да активдүү катышам. Мугалимдик бул жөн гана кесип эмес, бул тагдыр. Мугалимдик кесип ардактуу. Баланын жан дүйнөсүнүн багбаны деген сөздү ыйык тутуп, 14 жылдан бери мектепте кыргыз тили жана адабияты мугалими болуп кесипти аркалап келем. Менин максатым бир гана билим берүү эмес, мекенибиздин өнүгүшүнө салым кошо турган, эркин ойлоно турган, адептүү, билимдүү муунду тарбиялоо. Кандай гана болбосун, биздин эмгегибиз балдардын жаркын келечеги үчүн.